Европача кийинип турасыңар, шым кийип. Мына кыргыз аялдар ушун, кемпирлер ушун кийинбей эле. Бас жагын таяктан башын. Таяктан көтөрбөгүлө мага. Силер кимсиңер? Камчыга. Карагычы тилденгенин. Кыргыз аялы. Кыргызсың, мен аялмын. Мен деле кыргызмын. Кыргыз болсоң, эмне кийдиң? Алар экинчи сүйлөбөгүлө. Ишиңер эмне, мен кандай кийинем? Урушпагыла бирок. Жок, бул эжем карагычы, кандай сөгүнүп Жок, атат. мен деле ошону айтмакмын. Сөгүнбөй эле айтмакмын. Өзүбүздүн жакшынакай. Силер эмне, Европа чачыңар кыркылган, биздин аялдар. Союзда биз жетимиш болуп калдык. Жок, европача, кыргызча кийинбейсиңерби? Сүйлөм. Жок, кыргызча кийинбейбиз, биз нормально эле кийинип атабыз. Анда мен деле өзүм А билем. сен жок, бул арабтардыкы. Жок, арабтардыкы эмес. Мен могу башына элечек кийсем эле, мен кыргызча эле. Элечек деле кийбе. Жөн эле. Жок, анда кебетеңер кантет? Өзүңөрдүн кебетеңер кантет? Проститутка. Не надо, не надо. Силер кимсиңер? Мен билем. Мен көз ачык. Кийинип алып, ночной клубда жүргөндөрдү көрдүм. Вы издеваетесь? Бас, азыр кетип кал. Чакыр. Азыр милиция чакырам. Чакыр, мен чакырам сени. Мен чакырам силерге. Азыр мен запрет коем. Ой, чакыргыла. Чакырам. Азыр чакыргыла прям. Камчыга. Караңгычы, ушул все нормально ана. Нормально болбосоң, кет ар жака, нары тугун. Нервиме тийбе. Кааласам, мээдин. Мен Ошто 50 жылдан ашык жашадым. Мындай шаарды көргөн эмесмин. Мына баардыгы айтсын. Кыргызстан үчүн күйгөн үч киши бар. Жапаров, Ташиев, анан үчүнчүсү сиз. Башканы билбеймин. Мына аксакалдар, көксакалдар баары айтсын. Ыраазыбыз. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Кудай Таала эгем сизге чоң бакыт берсин. Туура айтамбы? Келечекте Кудай жалгап сага герой деген наам берсин. Ошпу? Ошты айтып сөз жеткире албайсың. Бул баардыгы жолу бүткөндө бул Кыргызстанда эмес, Азияда дагы мындай шаар болбойт. Аябай кооз шаар. Биз мэрияга дагы, президентке дагы, Ташиевке дагы ыраазыбыз миң мертебе. Мына ушул үчүн ушундай кылып Ошубузду оңдоп салды. Жолду оңдогон кызматкерлерге да деп коеюн. Аябай кооз. Чын Бир гана- ыраазычылык билдиребиз чындыгында. Бир гана Достуктун 45-көчөсү эмес. Көптөгөн көчөлөрдү кылып атат да, бир эле бул эмес да. Кылган көчөлөр. Коопсуз болуп калыптыр да эми, жарыктандыруулар коюлуп, Эң негизги тротуар өзгөчө болду да бизге. Тротуарды унутуп калганбыз да. э? Жашоочуларга жаккан болсо болду. Аябай сонун. Жакшы.